Жазгы авитаминоз жана чарчап чалыгууга жардам берген беш азыкты билип алыңыз дагы, чарчап чалыгуудан, авитаминоздон айыгып кетиңиз. Ал азыктардын эң алгачкысы бул брокколи жана жашыл жашылчалар. Өзүнүн курамында витамин С, витамин А, витамин К жана фолиев кислотасын камтыйт дагы, иммунитетти көтөрөт, кандын абалын жакшыртат, ошондой эле клеткаларды жакшы иштетет, кан тамырларды бекемдейт. Андан кийинки азык бул балык жана жумуртка. Өзүнүн курамында табигый D3 витаминин камтыйт, ошондой эле омега-3 май кислоталарын камтыйт дагы, алар сезгенүүдөн айыктырат, кан тамырларды бекемдейт, иммунитетти стимулдаштырат, сөөктөрдү, чачты, муундарды бекемдейт, тиштерди бекемдейт. Андан кийинки азык бул сабиз жана кызылча. Өзүнүн курамында бета каротинди камтыйт жана антиоксиданттарды камтыйт. Ал иммунитетти стимулдаштырат, ошондой эле кан тамырларды бекемдейт, нерв клеткаларына пайдалуу жана эң негизгиси көздүн көрүүсүн да жакшыртат. Андан кийинки азык бул лимон жана цитрус азыктары. Ал өзүнүн курамында антиоксиданттарды жана витамин Сны камтыйт дагы, иммунитетти бекемдеп, стимулдаштырып, адамды сергек, жакшы иштетип, жакшы кыймылдаттырат. Андан кийинки азык бул жаңгак жана миндаль, фисташкилер. Өзүнүн курамында магнийди, цинкти, фосфорду жана ошондой эле омега май кислоталарын камтыйт дагы, алар дагы иммунитетти бекемдейт жана кан тамырлардын абалын жакшыртат, нерв клеткаларынын иштөөсүн жакшыртат, адамды депрессиядан, чарчап чалыгуудан, шалдыроодон куткарат. Эгерде сиз ушул беш түрлүү азыктарды жеп жүрсөңүз, анда жазгы авитаминоздон кутуласыз, чарчап чалыгуудан арыласыз, өзүңүздүн абалыңызды бир кыйла жакшыртып аласыз. Кошумча сурооңуздар бар болсо, комментарийга жазыңыздар, кошумча маалыматты описанияга жазып коебуз.